Саламатсыздар бы? Эфирде беси бол. Көрсөтүүнү мен Азамат Каязов алып барам. Биз бүгүн социалдык фонддун төрагасынын биринчи орун басары Теңизбек Абжапаров мырза менен маектешүүгө келдик. Азыркы учурда өзүңүздөр билесиздер, пенсия көбөйөт деген жарлык, жаңылык коомчулукта мындай кызыгуу жаратып атат. Канча пайызга жаңырат? Эгерде көтөрүлө турган болсо, канча пайызга көтөрүлөт? Анан кандай шарт менен көтөрүлөт? Ушул суроолордун тегерегинде сүйлөшмөкчүбүз. Теңизбек Жусупбекович, өткөн жыл этегинде министрлер кабинетинин көчмө жыйынында ушул пенсиялык тутумду реформалоо боюнча талкуулар жүрдү. Ага тууралуу эле токтом, жаңы токтом чыкты. Анан жаңы токтомдун негизинде кандай иш аракеттер башталды, кандай реформалык иштер сиздерде жаңы кадамдарга бут койду? Саламатсыздарбы. Декабрь айында, 25 декабрда министрлер кабинетинин токтому чыкты. Токтомдо 1 октябрь 2022 жылдан баштап пенсияларды 50% көтөрүү тууралуу. Бул пенсияны көтөрүүнүн булактары болуп республикалык бюджет эсептелет. Башкача айтканда финансы министрлигинен акча бөлүнөт. Бүгүнкү күндө социалдык фонд менен финансы министрликтерине кабинет министрден министрлер кабинетинен тапшырма берилген. Тапшырма берилип бүгүнкү күндө биз болсо ошо 50% көтөрүүнүн пенсиянын көтөрүүнүн механизмдерин эсептеп жатабыз. Октябрь, ноябрь, декабрь айына биздин эсеп менен 8 миллиардтай акча каражат талап кылынат. Финансы министрлиги азыр мунун үстүнөн иштеп жатат. Салык кызматтары, бажы кызматтары пландарды аткарып атат. Азыр орточо пенсия акы канча болот? 6100 ашык болуп атат орточо пенсиянын көлөмү. Бирок мына биздин жаңы алынган конституциябыздагы беренесинде жазылган 23 жылдан баштап эң аз алган пенсиялардын өлчөмү пенсионердин жашоо минимумунан жогору болуш керек деген. Мына октябрдагы көбөйтүү менен биз ошол конституциянын дагы ошол беренесин аткарганга аракет кылабыз. Азыр туташ кымбатчылык болуп атат. Бардык тараптан азык түлүк тарабынан болобу, башка жагынан болобу, анан ушул кошулган 50% көтөрүү канчалык жеңилдик бере алат деп эсептейсиздер? Орточо пенсия 6100 болгон менен бул чынында пенсионерлерди толук кандуу камсыз кыла албайт. Бүгүнкү күнү бул пенсиянын өлчөмү экономиканын деңгээли. Жумушчу орундар түзүлсө, ишканалар ачылса, мына көмүскөдө жүргөн биздин жарандар, ишкерлер көмүскөдөн чыгып канча айлык алып атканын толук көрсөтүп социалдык фондко камсыздандыруу төлөмдөрүн төлөгөндөн кийин гана биз муну пенсияларды толук кандуу көтөрүүгө мүмкүнчүлүгүбүз болот. Азыркы күндө социалдык фонддун бюджетте каралган акчасы 784 миллион быйылкы жылы. Бул болсо негизинен пенсиянын камсыздоо бөлүгүн көтөрүүгө биздин бюджетте каралган акча каражаты. Бүгүнкү күнү 19 жылдан баштап биз камсыздандыруу төлөмдөрүн салык кызматына өткөрүп бергенбиз. Салык кызматтары бизге камсыздандыруу төлөмдөрүн жыйнап берет. Жана биз республикалык бюджеттен ассигнование алабыз. Ушул эки биздин кирешебизден биз ай сайын 714 000 пенсионерге, бул жалпы пенсионерлердин саны болуп атат, бир айына 4 700 000 000 сом акча пенсия таркатып берип атабыз. Жылдык биздин бюджетибиз 62 миллиардка чыгып атат мына 22 жылга. Пенсия алуучулардын саны мына 1 январга эсептегенибизде биздин маалыматыбыз боюнча 714 000 пенсионер бар биздин бүгүнкү күндө. 714 000 бул жылына 20 000ден пенсионерлер кошулуп келатат. 5 жыл мурун эле бизде 600 000 пенсионер бар эле, мына азыркы убакта 714 000 болуп атат пенсионердин саны. Социалдык камсыздоо боюнча 2014-2017 жылы түзүлгөн концепциянын мааниси азыркы жаңы реформа менен, жаңы
şu talaplar menen kançalık özgörüүгө duşar болот, kançalık таасир эте алат? Мындан кийин өзгөчө эмгек үчүн алган пенсионерлерди башка чектебей турган мыйзам кабыл алганбыз. Анткени булардын ушул концепция боюнча пенсиясына 50%дан 100%га чейин үстүнө үстөгү ак республикалык бюджеттен төлөнчү. Ал мыйзамды биз жокко чыгарып 15-нчи жылдан баштап өзгөчө пенсия алуучулар албай турган болгонбуз. Андан сырткары эгерде биздин жарандар пенсияны которуп атып, пенсиянын өлчөмү пенсияга чыкканда пенсионердин жашоо минимумунан 3 эсе көп боло турган болсо, пенсиянын базалык бөлүгү төлөнүп берилбейт деп. Анткени базалык бөлүк бул республикалык бюджеттен төлөнөт эле. Бул базалык бөлүктү биз эң аз алган пенсионерлерге ошолордун пенсиясына үстөк кошумча кылып бере турган кылайлы. Жылына ошол базалык пенсиянын индексация кылып республикалык бюджет мамлекет тарабынан аз алган пенсионерлерге жардам болсун деген бул концепциянын негизги максаты болгон. Социалдык камсыздоодогу дисбаланс боюнча атайын президенттин жарлыгы чыккан эле. Анан бул жарлыктын мааниси сиздердин ишиңиздерде канчалык болуп жатат? Президентибиздин ошол негизги жарлыгынын социалдык фонд кошунда тапшырмасы болгон дисбалансты пенсия алуучулар менен пенсия төлөөчүлөрдүн ортосунда дисбалансты жок кылайлы деп. Бул мисалга алып берсем сиздерге, бизге мугалимдер деле, врачтар деле 20,000 айлык ала турган болсо 27% бизге төлөп атат. Бул 5,000 сомдун тегерегинде болуп атат. Ошол эле убакта жеке ишкерлер, контейнерлерде, павильондордо иштегендер 600 сомдун тегерегинде бизге ай сайын төлөшөт. А дыйкандар болсо жер үлүшү барлар 7,70 сом орточосу бул эми республикада бизге бир айда төлөйт да. Ошо 7,70 сом төлөп деле 5,000 төлөгөндө эле кийин пенсияга чыкканда пенсияны көбөйтө келгенде жер үлүшүнөн төлөгөндөрдүн пенсиясы аз өлчөм болот. Алардыкын биз 109-110% көтөрүп атабыз. А айына айлыгынан 27% төлөп жүргөн жарандардыкын 5%, 7%га чейин көтөрүп атабыз да. Биз болсо ушуну менен бул дисбаланс дегенибиз ушул. Көп төлөгөндөрдүкүн азыраак көбөйтүп, аз төлөгөндөрдүкүн биз көп көбөйтүп атканыбыз бул дисбаланс болуп атат. Ушул маселе боюнча социалдык фонд азыркы күнү жумуштарды жүргүзүп атабыз. Ошол дыйкан чарбалары бизге жылына дыйкандар жер үлүшүнөн төлөгөндөр жылына 200 миллион төлөйт экен. А биз төлөп берген пенсиябыздын 40% ошол дыйкандар алат экен. Жер үлүшүнөн төлөгөндөр, айыл жеринде жашагандар. Биз 38,5 миллиард жыйнап атабыз камсыздандыруу төлөмдөрүн. 200 миллионун эле бизге дыйкандар төлөп атат. Алган пенсиясы 40% болуп атат да, биздин чыгымыбыздын пенсияга төлөгөндүн 40% ошол дыйкандарга кетип атат. Биз кандай сунуш таап атабыз азыркы күнү? 1 гектардан ашык жерлери бар, 5 сотик жерлери бар. Жер үлүш бөлүп 95-жылкы реформа болгондо ушундай бөлүнгөн. Ошондо 1 гектардан ашык жер алгандар да бар. Мисалы үчүн жер тартыш кайсы областтарда? Баткен, Ош, Жалал Абад областтарында жер тартыш. Сугат жер аз. А наоборот, Чүй, Сүкөл областтарында, Нарын областтарында жер көп болуп, ошон үчүн бул жерлерде реформа болгондо жерди көбүрөөк алышкан элдер. 1 гектардан ашык алгандарга биз орточо айлыктан 6% төлөсүңөр деп атабыз. Буларды жеке ишкер катары. А эгерде 1 гектардан аз алса, буларды такыр бошотуп, жол болсо буларды өз эрки менен 3% орточо айлыктан төлөп бергиле деп атабыз. Биз ошондо биз эсептеп атабыз, дыйкандар дагы келечекте өзүнүн пенсиясына өздөрү камсыздандыруу төлөмдөрүн төлөп, алгылыктуу пенсия ала алат депчи. Камсыздандыруу төлөмдөрүнүн тарифтерин түшүрүү тууралуу. Бүгүнкү күнү юридикалык жактар 27,25% камсыздандыруу төлөмдөрүн төлөйт. Мындан 17,25% иш берүүчү төлөйт. 10% ишкерден ошо кызматкерден кармап калат. Биз ошол иш берүүчүнүн тарифтерин түшүрөлү деп атабыз. 27-ден 22%ге эгерде 5 кишиден ашык иштесе.
22 payызга чүрүтабыз. А эгер де 15 кишиден көп иштесе, анда 14 payızga çürütabız. Buna özünüzden karak görmüzler, 27 payızdan 14 payızga çeyin kamsızlandırı tölümdörün tariflerini çürütabız. İçki dün paradoksiyalızdı, bizde oşol ortaça jana kichi biznes berip atat dep esep bar. Oşon üçün bularda biz gömüsküdön çıkarıp alsak, kamsızlandırı tölümdörü tüşöt dep tarifleri çürütabız. Burun gömüsküde jürgöndör, eştege tölübe jürgöndör, giyin, karlığı jetip pensiyaga çıkkanda, bular olsa pensiya alalışpaydı. İyi degende tölügön emes. Bular olsa уже пенсияны камсыздоого ээ болушат. Биздин ошол ишкерлерибиз ушундай талапка, тартипке көнүшөт. Мурун 27% болуп төлөй албай жүрсө, 15 кишиден ашык болсо, 14% болсо, аларга төлөгөнгө иш берүүчүгө 4% болот, кызматкерден 10% кармап калып атат. Буларга дагы жеңил болот төлөгөнгө. Биз буларды ошол төлөө тартибине көндүрүшүбүз керек. Başka mamleketler emne kılışat? Birinci şu tariflerde düşürüşüp, az tariflerden kirgizip, birinci tölö tartibine göndürüşöt işkerlerdi. Alar oşoga gönüp tölö tartibine girgenden kiyin, andan kiyin başka maseleler karalat da. Komşulukka da düşünüktüğü olsun da, azır dıykandar jer salgından boşaltılıp atpayo. Anan bu uçurda salıktın, alayımı salık menen, oşol kamsızdoo tölümdörünün айырмачылыгында болот, бири-бирине катнашканда болот, таасири туурасында айтып берсеңиз. Бүгүнкү күндө биздин дыйкандарды ошо жер үлүшүнүн төлөөчү салыктан такыр бошотулду. Булар бирок ошо жер үлүшүнүн өлчөмүндө камсыздандыруу төлөмдөрүн төлөп келишет. Эми салык биздин жалпы казынага түшүп, биздин экономикабызга жумшалат. Болчу, жол курууга, мектеп курууга, мугалимдердин, врачтардын айлыгына кетип атат. Bu salık katarı düşüpçü. A kamsızdandırı tölümdörü erten pensiyalı kurakka gelgende bunu kaytara turgan özünün şunday yolu olutat da. Bizde neyse binan alıp görsök, buna sizler gedel aytıp keteyin. Jalpı jönünün pensiyaga çıkkan jarandarıbız erkekter. Pensiyaga çıkkandan kiyin 13 yıl pensiya alat dep buna Улуттук статистика комитетинин 20-чи жылга маалыматы болуп атат. Аял кишилерибиз 22 жыл пенсияга чыккандан кийин пенсия алат деп атабыз. Аялдар 58'ден чыгып атат, эркектер 63'ten пенсияга чыгып атат да. Ошол эми эсептеп берсем, 13 жылда эркектер пенсияга чыкса, 25 жылдык стажы менен 13 жыл пенсия ала турган болсо, бул өзү төлөгөн суммасынан индексацияланып эсептелинип келгенде 506 000 сом көп алып атат өзүн төлөгөнүнөн. Аялдар болсо эсептеп берсек 948 000 бул өзүнүн төлөгөн суммасынан ошол 20 жылдын ичинде пенсияга чыккандан кийин көп алат деген биздин эсептерибиз бар да. Бул дагы баягы камсыздандыруу төлөмдөрүн төлөгөндөрдүн эсебинен болуп атат бүгүнкү күнүчө. Бизде sizlerge aytıp ketken aytıp ketçi bir mundai malumatım bar. Aybay köp suroolor jaralıp aytıp jürüşöt. Эмне үчүн кээ биргилер аябагандай чоң 100 миңден ашык пенсия алышат? А кээ бирги биздин жарандарыбыз пенсияны аз алып, аз өлчөмдө алып атат депчи. Мен ошол боюнча айтсам сиздерге мындай таблицаны биз эсептеп чыктык. Bir jaranıbız bizde 179 000 pensioner alat, pensiya alat. 179 000 som ayına pensiya alat. Bul jaranıbız 46 yıl 2 ay iştegen. Tölögön kamsızdandıruu tölümdörü oşo 46 yılın içinde 18 798 000, почти 19 milyon som 46 yılda tölödü da. Uşul jaranıbız bul özünün ele 179 000 pensiyasını alıp kalbastan bunun solidarlığı принципте бизде солидарный принципке кетип 15'ten 40 кишиге чейин башка пенсионерлердин да пенсиясын ушул кишинин эсебинен камсыз кылым төлөндү да. Дагы экинчи мисал, мисалга 40 жыл 5 ай иштеген биздин жараныбыз, бул экинчи мисал, камсыздандыруу төлөмдөрүн почти 11 миллион төлөдү. Бул киши болсо 1'den 11'ге чейин биздин башка пенсионерлердин да пенсиясын төлөнгө жардам берди. Бул кишинин пенсиясы 75 000 сомду түзүп атат. Биз ушул көп
Пенсия алгандардын көбүнчө экс-президенттердин, мурда мамлекеттик чиновниктердин пенсиясы ошолордун ишмердүүлүгү туурасында айтып жүрөбүзбү? Демек, бул ага карабастан эле камалдандыруу төлөмдөрүн көп төлөшкөн. Дагы бир айтчумун, 3-чү премьерим айтып берсем, 3-чү мисалды. 40 жыл төлөгөн биздин жараныбыз бар, 68 миң төлөптүр. 40 жылда болгон 68 миң эле бул жеке ишкер болуп атат. Аягы жер салыгынан төлөгөн. Жер үлүшү бар, жеке ишкер 40 жылда 68 миң төлөйт экен. Бул сиз санап аткан пенсия ээлери кандай кызматтарда иштеп жатышты мында? Биз ушу муну азыр 40 жылдыгын айтып атам, бул жердик үлүштөн жана жеке ишкерлер төлөгөндөр. Булар болсо 5 миң сомго бүгүнкү күндө пенсия алып атат. Мына жеке ишкер менен биздин дыйкандардын бул орточо усреднённый суммабыз 5 миң пенсия алат. А мына бул бийик тоолуу жерде жашагандар 36 жылдык төлөө менен 4 миң сом бул крестьянский фермерский хозяйство. Высокогорьяда земельный долядан төлөп атат, жер үлүшүнөн. 4 миң сом төлөп атат, 2870 сомго пенсияга чыгып атат. Мына 4 миң сом төлөп бул 2 айда эле өзүнүн 30 жылдык төлөгөнүн 2 айда эле алып койдут. Ошон үчүн бизде ушундай принцип, камсыздандыруу төлөмдөрүн канчалык көп төлөнсө, пенсиянын өлчөмү ушунчалык көп болот дегенчи. Багар көгөрү жоктор үчүн атайын жарлык чыкты эле, анан ушул жарлык боюнча кандай алдыга пландар болуп атат? Бул президентибиздин жарлыгы чыккан 1 сентябрь 2021 жылы. Ошондо бизде багар көрөрү кароосу жок калган балдардын ата энесинен ажырап калгандардын пенсиялары мурунку күндө чыкканда 1500 сомго булардыкын, эгерде атасынан ажырап калган болсо же апасынан ажырап калган болсо, бирөөсүнөн ажыраган болсо, алардыкына пенсиясына 1500 сомдон кошулду. Бизде тышта эмгектенип жүргөн эмгек мигранттарыбыз бар, көп эмеспи? Андан кийин булар боюнча кандай жаңы бир ыкмалар, жаңы эрежелер кирип атат? Биздин бүгүнкү күндө өзүңүздөр билесиздер, официалдык маалыматтар боюнча 1 миллиондон ашык биздин жаран Россия Федерациясында иштеп жүрүшөт. Ошондой эле Казакстанда, Турцияда, Түштүк Кореяда. 2017 жылы биз ошол биздин жарандарыбыз башка мамлекетте иштегендерди пенсия менен камсыз кылуу боюнча Турция мамлекети менен келишим түздүк. Бунун принциби жөнөкөй тил менен айтканда, биздин жараныбыз 15 жыл Кыргызстанда иштеп, Турцияда 10 жыл иштеген болсо, Турцияда официалдуу түрдө иштеш керек, бирок Турциянын 10 жыл иштеген пенсияны биздин жараныбызга Турция экспорт кылат. Бизге калган 15 жылдыгын биз төлөп, эки жактан пенсия алат бул. Бул келишимге кол коюлган, ратификациядан өткөн, күчүнө кирген. Ошондой эле Турциянын жарандары Кыргызстанда иштесе, биздин мыйзамдар менен ал түрктөр камсыздандыруу төлөмдөрүн төлөшөт. Жалпы шартта Кыргызстандын жарандары кандай төлөп атса, алар да ошондой шартта төлөшөт. 10 жыл бизде иштеп кетсе, түрктөрдүн жараны 10 жылдык пенсиясын биз аларга Турцияга жөнөтөбүз. Ошондой эле келишим мына Евразиялык экономикалык союзга кирген Белоруссия, Армения, Россия, Казакстан, Кыргызстан мамлекеттеринин ортосунда 20 жылы кол коюлуп, 21 жылы 1 январынан күчүнө кирди. Бул мыйзамдын дагы шарты ошондой эле. Биздин жарандар официалдуу түрдө Евразиялык экономикалык союзга кирген мамлекеттерде иштесе, алардын пенсиялары ошол мамлекеттерден бизге келет. Бул пенсияларды алып келүүдө, которууда социалдык фонд Евразиялык экономикалык өнүктүрүү банкы менен келишимге кол коюлду. Евразиялык өнүктүрүү банкы менен жана ошондой эле МГБ деп коет, межгосударственный банк менен кол коюлду. Бул эки банк тең биздин жарандардын пенсияларын Кыргызстанга экспорт кылып жөнөтөт. Экспорт жасап атканда булар болсо комиссионный сборлорду албайт. Ушу эки банк аркылуу биз
bizim jarandardın emgek migrantları ol başka memleketlerde işte jürgöndörlüğün pensiyasını Kırgızstan'a kotorup bizim jarandarga bergenge mümkünçülük bulut. Kenizbek Jusupbekovich, bizim kıska sorularımızda kıska mayık vergenizge rahmat aytabız. İşinizlerge iyilik.